Агасы коюп. Если не дадим интервью, я скажу, что Мына, ал. Ушул. Кош келиңиздер, мына келиңиздер. Жетеги районунун сарайына кош келиңиздер. Жола кетип алыстан, тойго келгиле, шарпылдаган суулардан кечип өткүлө, туугандарды чалышып, жорголорду салышып, мегиреген талаада байгелерди талашып. Тойго, тойго келгиле. Фотоаппарат албаптырбыз да. Кошулуп ойноп кеткиле, көңүл ачып, бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Саламатсыңарбы, урматтуу бир туугандар! Каныбек Капашевичтин көлдүк акелердин урпактарына кайрылуусу эч кимди кайдыгер калтырган жок окшойт. Мен ойлогом, буга менден улуу агаларым балким бирөө жооп берип калабы деп. Бирок акелердин тарбиясын алып калган агаларым сабырын сакташты окшойт. Эч кимиси жооп берген жок, бирок мага көп суроо болгондуктан бир аз кайрылып коюуну туура көрдүм. Каныбек Капашевич айтып атпайбы, ай, могу балаңарды жетелеп кетип, бир аз билимдүү кылып, анан губернатор кылып алып келгилечи деп. Урматтуу Каныбек Капашевич, акелердин урпактары колуна чыбык алып, эй, садырчычым, бас передованы май көтөнгө чаап, көлгө жетелеп алып барып баштагандай, Садыр жалгыз көлдүн баласы эмес же кичинекей чычым эмес. Алыскы Баткен, Ош, Жалал Абад, Чаткал, асмандаган Теңир тоо, Сары Өзөн, Чүй, касиеттүү Ысык Көлдүн эли чогулуп, ушул туңгуюктан бир чыгарса, ушу Садыр чыгарат деп, ошого ишенич артып колдоп турганын көрүп, билбей, сезбей атасыңарбы? Мен Садырды кудай деп аткан жерим жок. Туура, бар дагы элдин ишеничине кирип аткан азаматтарыбыз. Бирок көпчүлүк колдоп турганын кантип тана алабыз? Мына, 30 жылдан бери бийликте жүрөсүңөр. Болуптур, мурункулар жаман дедик. Тигинден көрдүк, мындан көрдүк. Эми парламенттик системага кирсек, оңолобуз дедиңер. Партиялык система, оңолобуз дедиңер. Анан билимдүүлөр келдиңер, эл колдоп берди. Эмне болду? Чогулуп алып талай баштабадыңарбы? Шофер келип туруп, чарк айланып мамлекетти башкарды. Арак куюп жүргөн министр болду. Жеткен коррупционер жегичтин баары тең майлуу сүттүү жердин баарын ээледи. Жогорку Кеңеште акыл аз, бирок акчасы көп депутаттар, олигархтар толуп алды. Анан чогулуп алып, анан Кыргызстанды талай баштабадыбы? Ошонун баары тең эл көрүп турду да. Анан эмне болду? Мен ойлочумун, эл кайнап калган момунтип. Лидери жок көтөрүлүш болобу деген. Лидери жок көтөрүлүш болуп кетеби деген. Акыры шайлоодо болуп, анан жарылбадыбы анан. Бийлик 5 саат чыдаган жок го. Качып-качып жоголушту. Ошондо түрмөдөн жаңы чыккан эмне үчүн тиги Садырды колдоп кетишти? Ушунун үстүндө ойлондуңарбы? Өмүр бою силер трибунадан какшап келдиңер. А эмне үчүн силерди колдоп кеткен жок? Ошол эл. Көчө түрмөдөн чыккан Садырды колдоп кетти. Себеби Садыр элдин жүрөгүндөгү, эл билген чындыкты тайманбай ошол Жогорку Кеңеште тияк биякта айтып жүрчү. Ошондо да болбой, жулмалап, трибунадан сүйрөп түшүргөн күнүңөр болгон. Жанакы Жетаке боюнча көбүңөр Санжырадан, китептен билесиңер. Алардын акылгөйлүгүн, ушундай кыйын адам экендиктерин. Ал эми ошол кыйындык Жетакенин, алардын акылы, акылгөйлүгү Садырдын канында бар да. Садырдын бабасы Бирназар керек болсо жана Тилек Матакени багып алган, асырап өстүргөн, түштүктөн келген, калмактарды көлдөн сүргөндөн кийин түштүктөн келип буг элин түптөгөндөрдүн бири Садырдын бабасы болот. Нуркожо аксакалдын бабасы болот. Мисалы, мен өзүм Нуркожо аксакалга барып канча акыл насааттарын уктум. Ошол мага айткан насааттарын, элдик болгула деген сөздөрүн балдарына да айтып келди да. Ошондуктан көлдүк акелердин күчтүү, элдик, таза сапаттары накта ошол Садырдын канында бар. Ошон үчүн элдин жүрөгүндөгү сөздөрдү айтат. Мына Садырдын артыкчылыгы ушул. Мен трайбалист болуп бөлүнгүм келбейт. Дагы бир кызык маселелер чыга баштаптыр кийинки учурларда. Көлдүк, анан өлдүк деп. Айнанайындар. Апасы Жумагулов көлдүн эли бата берип туруп, Министрлер советине кылып жиберген я чоң кылып, я чоңойтуп. Арыстанбек Дүйшеевке батасын берип спикер кылган да. Абсамат Масалиевке бата берип биринчи секретарь кылган да. Ай, көл деген, көлдүн эли кадрларды, адистер чыгарчу өзүнчө эле устакана болгон, кузня болгон. Мына ошондой жерден чыккан анан Садыр эмне билимсиз болуп калабы я? Садыр дайыма коррупцияга тикеси менен тик туруп каршы күрөшүп келген. Урматтуу бир туугандар, акелердин айткан жакшы сөзү бар. Өсөр элдин жигиттери бири бирин баатыр дейт, өспөс элдин жигиттери бири бирин катын дейт. Давай, бириге турган учур келди. Элден чыгып каласыңар. Элдин шары менен болуш керек. Элдин баары тең азыр Садырды колдоп турат. Аны көрбөй атасыңарбы? Буюрса баары жакшы болот. Эл жеңишке жетет. Мен муну бөркүмдөй эле көрүп турам. Только жанакы кайраштырууну токтотуш керек. Катуу кетсем кечирип койгула. Бири-бириңерди кайраштырууну токтотуш керек. Оңда солуңдагы. Рахмат. Мыйзамында жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчиден аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык, мен билип аткан чындык. Азыр айтылбаса.